Салам, достор! Ош шаарынын борборунан кирип эле жашай турган үч бөлмөлүү элиталык батир сатыкка чыкты. Жалпы аянты 101 метр квадратты чатчыса, сатыла турган баасы 144 000 доллар, кичине кеми бар. Документ тарабынан эч кыжаалатчылык жок, сразу өткөрүлүп берилет. Юридический жактан таптаза. Жаш балдар ойночу аянтчасы бар, унаа токтотуучу жай. Айтор, Ош шаарынын борборунда, Келечек базарынын маңдайында, Алай көчөсү 35, сары ала түстөгү көп кабаттуу үйлөрдүн Г блогунда, экинчи подъездинде, бешинчи кабатында, 65-квартира сизди күтүүдө. Эми тааныштырууну баштадык, лайктан басыңыздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Куттуу ак өргө сиздерге насип кылган болсун. Кире бериш жайларын сиздерге бир панорамный кылып тартып көрсөтөйүн. Киргенде эле сол жакта шкаф жайгашыптыр. Эми тааныштырууну биз оң жактан баштайбыз. Биринчи эшиктен эле баштасак, бул ажатканасы. Аристон ушул жакта, кафелдер басылган, күзгү раковиналар и дарат алганга ыңгайлуу шарттар түзүлгөн. Ойбой, бул бөлмө жаркырайт деме эле. Жеңебиздин экинчи офиси, олтуруп тамактануучу стол, стулдар. Бул жакта болсо раковиналар, фильтр суулар, газ плиталары вытяжкаласы менен орнотулуптур. Киргенде эле түз бул чоң эшикти ачып кире турган болсоңуздар, зал, конок бөлмөсү. Конок бөлмөнүн ортосунда сегиз адамдык стол, стулдар түзүлгөн, кондиционер бар экен, пардалары кыргыз орнаменттери түшүрүлгөн, ТВ зонасы дагы бар. Андан кийинки бөлмөнү ачып карай турган болсок, тадам, бул кладовка. Бул көп кабаттуу үйдө жашагандарга сонун, эң керектүү нерсе да. Жанында детский комнатасы жайгашкан, кенендиги аябай кенен, пардалары тартылган, жылуулук батарейка ар бир үйгө киргизилген, керебетчеси, сабак даярдоочу эмеректери бар экен. Бул туушта болсо шкафтары дагы бар. Мунун баардыгы калат, агайын туугандар. Келесиз, жашайсыз, болду. Идиш аяк, көрпө төшөгүңүз менен келе бересиздер. Ата энелер уктоочу бөлмөгө дагы баш бактык, буюрса. Киргенде спальный. Андан бери келе турган болсок, бул жакта шкафтар жайгашкан, кийим кечеңиздерди ушул жерге жайгаштырасыздар. Күзгүсү бар. Жеңебиз бул жерден сулууланып, каранып таранып кечелерге барат дегендей, гүлдөрдү сонун кылып өстүрүп коюптур. Терезелердин баардыгында ушундай коопсуздук эрежелери сакталган, темир решеткалары бар. Бул жерде бир сиздерге панорамный көрсөтүп коеюн. Негизи Пекин соода борборунун маңдайынан бери келесиздер да, достор. Алай көчөсү 35 дарегиндеги сары ала түстөгү ушул көп кабаттуу үйдүн Г блогунда. Терезелери пластиктен. Буюрса, көрдүңүздөр, баардык шарттар каралган. Сиздер көргөн эмеректердин, бытовой техниканын баардыгы калат. Андан кийинки эшикти ачып кире турган болсок, жуунуучу ваннасы, стиральный машиналары орун алган, кафелденген, вытяжкалары орун алган. Бул жакта болсо күзгү раковиналары бар, тёплый пол. Достор, ажаткана менен жуунуучу бөлмө тёплый пол, ошону сиздерге айтып коеюн, жылуу пол. Баардык шарттары каралганда, келесиз, жашайсыз, болду. 101 метр квадратты чапчыган бул батирге сиздер гана жашоого татыктуусуздар. 144 000 доллар, кичине кеми бар.